Эки суроо берсек болобу сизге? Маңдайыңызда беш машина турат. Ушул беш машинанын ичинен кайсы менен свиданияга барат элеңиз? Ист. А кайсы машина менен таксовать этмек элеңиз? Ист. А кайсы машинаны өзүңүзгө калтырат элеңиз? Ист. Меники просто ист. А, хорошо, байке, рахмат. Байке, саламатсыңарбы? Эки суроо берсек болобу силерге? Маңдайыңарда беш машина. Ошол беш машинанын ичинен кайсысы менен биринчи свиданияга бармак элеңер? Виц. Кайсы машина менен таксовать этмек элеңер? Виц. А кайсы машинаны өзүңөр калтырат? Рахмат, байке. Саламатсызбы? Бир эки суроо берсек болобу? Беш машина турат. Кайсынысы менен свиданияга барат элеңиз? Это, наверное. Ага, Матиз менен свиданияга барасыз. Ооба. Кайсы машина менен таксовать этмек элеңиз? Фит. А кайсы машинаны өзүңүзгө калтырат элеңиз? Никакую. Жок, калтырыш керек. Ну, фит, наверное, тогда. Да, ага, рахмат. Окей, слушаю вас. Беш машина турат. Кайсынысы менен биринчи свиданияга бармак элеңиз? Свиданияга машина мененби? Давайте ист. Исти алабыз, төрт машина кылат. Кайсынысы менен таксовать этмек элеңер? Походу, фит го дейм, самый популярный. Ага, үч машина кылат. Кайсынысын өзүңүзгө калтырмаңыз? Демион. Ага, рахмат, байке. И где подарок?